Жаштардын бакубатчылыгы жана өнүгүү индексин аныктоо үчүн жашоонун 9 негизги тармагы камтылды. Билим берүү жана жумуш менен камсыз болуудан тартып, саламаттык сактоо, коопсуздук, экология жана санариптик чөйрөгө чейин. Индекстин идеалдуу мааниси 1. Акыркы 3 жыл ичинде Кыргыз Республикасында жаштардын бакубатчылыгы жана өнүгүү индекси болгону 100дөн 2 пунктка өсүп, 0,474 түздү. Жаштардын бакубаттуулук жана өнүгүү индекси 5 категория менен бааланат. Төмөнкү деңгээл, орточо деңгээл, жогорку деңгээл, кыйла жогорку жана өтө жогорку деңгээлдер. Жалпысынан 1474 көрсөткүчү менен 2025 жылы Кыргызстандын аталган жаштар индекси төмөн деңгээлдеги категорияга кирген. Бирок ага карабастан кайсы багыттарда өзгөртүүлөр керек экенин дагы аныктай алды. Жарандык катышуу индекси 0,479га чейин жогорулады. Бул жаштардын коомдук жашоого кызыгуусу өсүп жатканын айгинелейт. Бирок чечим кабыл алуу процесстерине, реалдуу катышуу жана институттарга болгон ишеним чектелүү бойдон калууда. Бул багытта кошумча аракеттер талап кылынат. Экономикалык мүмкүнчүлүктөр эң байкалаарлык өсүштү көрсөттү. Көрсөткүч 0,48ден 0,536га чейин жогорулады. Жумуш менен камсыз болуу жана ишкердик мүмкүнчүлүктөр кеңейген. Ошол эле учурда жаштардын каржылык көз карандысыздыгын күчөтүү жана үй бүлөнүн колдоосуна болгон көз карандылыкты азайтуу зарыл бойдон калууда. Билим берүү индекси 2022 жылдагы 0,147ден 0,519га чейин өстү. Билим алууга жеткиликтүүлүк кеңейип, система акырындап өнүгүүдө. Бирок билим берүүнүн сапаты жана жаштардын канааттануусу алардын келечегине түздөн түз таасир этүүчү негизги маселелер бойдон калууда. Маданият жана бош убакыт багытында көрсөткүч 0,115ден 0,256га чейин олуттуу өсүштү көрсөттү. Ошого карабастан бул тармак жалпы индекс боюнча эң төмөнкү деңгээлде калууда. Жаштар үчүн маданий жана эс алуу мейкиндигине жеткиликтүүлүк жетишсиз. Ден соолук индекси 0,578ге чейин жогорулап, орточо деңгээлге жетти. Саламаттык сактоо кызматтарына жетүү жакшырды жана жалпы ден соолук көрсөткүчтөрү оң динамиканы көрсөтүүдө. Бирок активдүү жашоо образынын деңгээли төмөн бойдон калып, өзгөчө көңүл бурууну талап кылат. Санариптик чөйрө башка тармактарга салыштырмалуу ылдамыраак өнүгүүдө. Маалыматтык коммуникациялык технологияларга жетүү 43%дан 52%га чейин өстү. Инфраструктура кеңейип жатканы менен санариптик көндүмдөрдүн деңгээли жана технологияларды колдонуу мүмкүнчүлүктөрү бардык жаштар үчүн бирдей эмес. Коопсуздук багытында эң олуттуу төмөндөө байкалды. Индекс 0,163дөн 0,1000ден 476га чейин түштү. Өлкө жалпы алганда салыштырмалуу коопсуз бойдон калганы менен жаштардын субъективдүү коопсуздук сезими начарлаган. Экология эң тынчсыздандырган багыттардын бири болуп калууда. Индекс 45,2%дан 37,7%га чейин төмөндөдү. Абанын булганышы, суу ресурстарынын абалы жана калдыктар маселеси жаштардын келечек тууралуу кабылдоосуна барган сайын терс таасирин тийгизүүдө. Жаштардын бакубатчылыгы жана өнүгүү индекси системалуу чечимдерди жана максаттуу саясатты талап кылган багыттарды так аныктоого мүмкүндүк берет. Жаштардын келечеги өзүнөн өзү калыптанбайт. Ал бүгүнкү күндө кабыл алынган чечимдердин негизинде мамлекет, коом жана ар бир тараптын жоопкерчилиги аркылуу түзүлөт.